Кырчын жайлоосундагы этнографиялык шаарчада ар бир дубандын ордосу өтө бай казына менен келишкен. Жети дубандын ар бири 10дон ашык боз үйлөрдү айланта тигишип, өзүнчө ордо калаачага айлантышкан. Майрамдык салтанат келген меймандарды өзлөрүнө тартып турду. Бул этнографиялык шаарчада ар бир областтын оюн зоок программаларын даярдап келген өнөрпоздордон сырткары миңдеген көрүүчү меймандар Кырчын жайлоосунда 3 күн катары менен эрикпей келишип, бир эсе таңданышып, бир эсе суктанышып жатышты. Кыргыз элинин каада салтын жандандыруу, келечек муундарга жеткирүү жана турмуш тиричиликте колдонуу максатында ар бир областтын өкүлдөрүнө бирине чач өрүү аземи, бирине ак кийизге хан көтөрүү салты, кийинкисине келин алуу, кыз узатуу салтын көргөзүү тапшырмасы берилген. Эми бул биз көчмөндөр оюнуна даярдыктар жакшы эле көрүлдү. 20дан ашык боз үй тигилди. Ошондой эле 550-600гө чукул биздин ушул Теңир тоолук туугандарыбыз келип, мына бүгүнкү ушул көчмөндөр оюнуна баягы катышып атышат. Анан кийин бүгүн ушу конкурстар да болуп атат. Биздин ушул Нарын областына өрүлүктө деген биздин ушул кыргыздын салттарынын бирөө бизге берилген. Бул болсо тапшырманы мына биздин ушул Нарын областынын мына драма театрынын артисттеринин коштоосу менен мына жакшынакай ушу конкурстан өттүк. Ошондой эле мына боз үй боюнча дагы конкурс болуп атат. Ушу анан кийин баягы улуттук тамак аштар боюнча да ушу Нарын областы алты жети улуттун тамактарын мына дайындап келгенбиз, боз үйлөрүбүздү дайындап келдик. Жайлоонун салкын таңындай, жашоонун өнөр шагындай, жүзүндө шаттык ойносун, жүрөгүм тойлойт Нарындай, жүрөгүм тойлойт, эй, жүрөгүм тойлойт, эй, жүрөгүм тойлойт Нарындай, жүрөгүм тойлойт, эй, жүрөгүм тойлойт, эй, жүрөгүм тойлойт Нарындай, жүрөгүм тойлойт Нарындай. Балам, мына могу конуш жайгу жерибиз илгертеден бери ата бабабыз сактап, колдоп, жайлап келаткан жерибиз, мына куттуу жерибиз, мына ушул болот, айланайын. Жыгылганы дагы бар, жүрбөй жатып момундай кырылганы дагы бар, кайда калдык деп өкүнгөнү дагы бар, бир ордунан айрылып өкүргөнү дагы бар. Так ошондой белеги жеринен алмаң жеткенде, так ошондой белеги жетим кыйып ийгенде, бия жагын караса, мискиндик улуу иттен ал, жоругуңдун жообун ал, жесирчуктун тукуму тегеректе калыптыр да, так ошондо ал мага эми тек шыгынан айза сайып туруй. Эми буга даярдык мурда айтылып, бизге указание келгенден баштап, баягы сценарийди кандай кылабыз, эмне кылабыз дегенде, баягы улуу ата салтын изилдеп, антип көрсөк, бул кыргыздын тоосу, жери бүт өзүнчө бир касиеттүү да. Себеби мына могу жерди карасак, бүт баары баягы сак доорунан баштаган мүрзөлөр турат дейм. Андан сырткары баягы кабырстан да, бүт тоо, жерибиздин баардыгы бүт ата бабанын касиеттүү кабырстан жайы да. Эми ошону ыйык сакташ керек деген темада биз аракет кылдык да. Бул өнөрчүлүк менен алектенип келатам. Өзүм ат башта турам. 10 аял барбыз, 10 аял ишмер, ишмер аялдар. Ошолордун тобундамын. Жаштарга үйрөтүп, ушу насаатчы да болуп жүрөмүн. Жаштарга ошо кол өнөрчүлүктү үйрөтүп, ошолорго, алар да билсин да, алар да биз жасаган жасап, алар да улантып кетсин да. Биз түбөлүктүү эмеспиз да. Биздин ата бабаларыбыз да ошентип аздектеп сактап келгендей, биз балдарыбызга өткөрүп беришибиз керек да. А ушул боз үйдү, ушулдай буюм теримди менин апам аябай жасаган, мен ошону улантып келатам. Нарын облустук архивинен келдим. Атым Мунара. Ушул биздин бүгүнкү оюнубузга казак элинин тамактарын жасагыла деп берген. Эми казак, кыргыз бир тууган болгондуктан, тамактарыбыз окшош эле келет экен. Ошондуктан куурдагыбыз, казактын куурдагын жасадык. Кичине алардыкы башкачараак куурдак келет экен. Ошол эле борсогубуз, ошол эле майыбыз, ошол эле курутубуз кетип атат. Эми казак, кыргыз бир тууган болгондуктан, анан шорпосу бар. Алар кичине жука жука туурап, анан камырын ичке жешет экен, биздей калың кылбайт экен. Ошол тамактарды жасадык. Мына бул жерде биздин ушул улуттук, кыргыздын улуттук боз үйүндө Бурулкан эже мына автор отурат. Ушул жерде биз ынтымакташып, ушул жерде уйгур, өзбек, кыргыздар даамдарыбызды койгонбуз да. Уйгур, өзбектин даамдарынан бул дан азыктар дагы коюлган. Бул жерде тойго, жакшылыкка жасалган даамдар турат да. Мисалы алсак, бул манту, баардыгыбызга белгилүү, абдан сүйкүмдүү тамактардын бири. Ошондой эле самсанын эки түрү коюлган: барак самса коюлган, ошондой эле катталган самса коюлган. Ошондой эле бул май токоч, бул көч нан. Көч деген эт, ичинде эти бар нан да бул. Ошондой эле палоонун эки түрү берилген: жүзүм кошулган жана ноокат кошулган. Ошондой эле бул жерде нандардын түрлөрү бар: кыйыкчалар бар, селдечелер бар. Мына бул жерде каттама наны бар, амек нан бар, заңза нандар бар. Ушулардын баардыгы тең, мына патыр нан, пирамида сыяктуу жасалган. Ошонун баардыгы тең жакшылыктарда, тойлордо коюлат. Жети көлгү кырлар качып, адырга көкүрөкү тоңгой чачып, кайралар кан тамыры жокпу тажып, себеби топчулары. Ош жергесинен биз 200дөн ашык бүт ушу көчмөндөрдүн оюндарын сонун бир деңгээлде өткөрүп келели деп келдик. Таасири, албетте, өтө чоң. Биз өзүбүздүн кандай улут экенибизди, кайсы мезгилде жаралгандыгыбызды, кайсы учурдагы каганат экенибизди билдиргенибиз, бул эл жүзүнө, дүйнө жүзүнө билдиргенибиз, бул чоң сыймык деп ойлойм. Тойго буудай бышыптыр, буудай өңдүү кыз бала бүгүн тоюң түшүптүр деп айтылмакчы. Жалал Абадтан келген өкүлдөр кыз узатуу салтын сынакка коюп жатышат. Көк жибек чанаң учун сүйрөткөн балам, көңүлүм гана артыга үйрөткөн балам. Эй, кем. Таштап балам, эй, кеч жорго гана мени көч баштап балам. Кудайым артыңды багулар бала бассын, Теңирим тегиз кылсын, бала берсе эгиз кылсын. Маңдайыңды чолпонуң балбылдап, жолуңду жылдыз жуусун. Келишимдүү келин болуп багың жансын. Омин. Фестивалдын ачылышы менен куттуктайм баарыңыздарды. Ушундай фестивалдар көп болуп турса, ушул ынтымак болсо, кыргыз элинде баарыбызга жакшылык болот эле, болот буюрса. Ушул 19 мамлекеттен келип атыптыр. Ушунун баары тең ынтымакка чакырам баарыңарды. Эң жакшы өтүп атат. Мына баардык жети дубандан келип, баары тең боз тигип, баарыбыз тең ынтымакта отурабыз. Шыпыргыбыздан бери алып келип, абай айтып койдум. Жакшылыктардын баары тең жакшы болсун, ынтымактуу бололу. Ынтымак болсо, ырыс бар деген сөз бар кыргызда. Ушундай тойлор көп болсо, ынтымак болот баарыбызда. Жалпы элди ынтымакка чакыра турган оюн экен. Кечээ ушу театралдаштырылган оюндарын көрдүк. Бул оюнду көз менен көрүү мүмкүн эмес, муну жүрөк менен көрүш керек экен. Ушу кечээ карап атсак, ушу катышкан кишинин жарымынан көбү көзүнөн жаш алып, ушул биздин өзүнүн тарыхын, кыргыздын бар экенин, кыргыздын ким экенин элестетип, ушу отурушту абдан сыймыктануу менен көрүп отурдук. Мына бир аптадан бери Кырчын жайлоосунда жети дубандан келген меймандарыбыз ата бабабыздын көчмөн турмушунда негизги турагы болгон боз үйүнөн тарта улуттук буюм тайымдарын, улуттук кийим кечесин, улуттук аспаптарын, улуттук тамак аштарын калыстар тобунун, калайык калктын таразасына коюшту. Аба ырайынын кескин өзгөргөндүгүнө карабай, келген меймандардын маанайлары абдан жакшы. 2-3 күн бою калк таразасына коюлуп, биринен бири мыкты даярдыктар менен келишкен ар бир дубандын таланттуу өнөрпоздорунун өнөрүн таразадай так салмактоо үчүн калыстар тобу көп ойлонушту. Акыры баардыгы мыкты даярдыктар менен келишкендиктен, ар бири бирдей биринчи орунга татыктуу, баардыгы жогорку деңгээлдеги өнөрлөрүн көргөзүштү деген жыйынтык чыгарышты. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Камила Талиева ар бир дубандын өкүлдөрүнө куттуктоо сөзүн айтып, ыраазычылыгын билдирди. Биринчи орун жана баардыгы бирдей акчалай сыйлыкка ээ болгондугу калыстар тобу тарабынан жарыяланып, көрүүчүлөр дагы ыраазы болуп кайтышты. Көчмөндөр оюну аябай жакшы уюштурулуптур, мен жакшы баа берем. Ош областынын Алай районунан келдим. Бүгүнкү калыстар тобу кандай жыйынтык чыгарды? Мен калыстар тобун өтө туура жыйынтык чыгарды деп ойлоймун. Анткени баардык жерден ушул бүгүн көчмөндөр оюнуна кыргыздын улуттук салттарын баары жогун жакшы даярдап келишиптир. Мен да өз көзүм менен көрдүм аны. Ошон үчүн бүгүнкү немелер бизге түбөлүктүү калыш үчүн өтө жакшы нерселерди чыгарды деп ойлойм. Калыстар тобунун жыйынтыгы эми баягы чакан анан кыскараак болуп калды деп атышат. Ар бир жыйынтыкты мындай эме деп баса белгиленбей, аны областтарда өзүнчө чечилип калмай болду го. Ким кайсы жагынан мыкты экенин бир аз кичине кошумалай келсе болот. Сиз өзүңүз каяктан келдиңиз? Мен өзүм Нарын областынан келдим. Ошо жакшы эле, анан бирок бир чети кыска нуска болгону деле жакшы. Анан ар бир область өз эмеси менен чечип алышат да. Эми ал жерине келгенде мен туура калысчылыгымды айтам. Калыстар тобунун чечими кандай болду? Эң туура болду деп ойлойбуз, анткени биринен бири өтөт. Чын эле элге калыстык кылуу да кыйын болуп калды, кызым. Жакшы, баары жакшы, калыстык болду да, жакшы, мыкты болду. Биздин каада салтыбызды, көчмөндөрдүн оюндары кайдан чыккан, эмнеден чыккан, ошол жагын көрсөттүк. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар окшойт. Кандай тартипте өттү? Биякта тынч, баардыгы өзүнүн угунда өттү. Баардыгы жетиштүү, баардыгы жайында. Тартип бузуулар болгон жок? Тартип бузуулар эч кандай болгон жок, баардыгы өзүндүгү менен өттү. Мына бул иш чара да аягына чыгып баратат. Анан ушу бейтаптар болдубу, канча орунду кабыл алдыңыздар, сиздердин кызматыңыздар жөнүндө да билдиришибиз керек. Рахмат. Бизде саламаттык сактоо министринин атайын көрсөтмөсү менен Бишкек шаарынан эң алдыңкы, тажрыйбасы чоң ар кыл кесиптеги врачтар, 30 врач десант болуп келгенбиз. Ошондон Чүй аймагынан, даже тиги Нарындан бери, Бишкектен бери бул жерде 30 врач келип, ошол жерде 15 врач ушу 3 күндөн бери элге кызмат көрсөтүүдө. Бул жерде төрт автомашина, андан тышкары медцентр ачканбыз. Бүт дары дармектер менен, ичиндеги жабдуулар менен кошо келгенбиз. Кудайга тобо дейли, мындай өтө чоң кырсык болгон жок. Бирок ушул келген адамдардын арасында ар кыл оору менен кайрылгандар көп болду. Мына азыркы эле маалыматыбызга караганда, ушу үч точкада иштеп жатабыз биз дагы, 500гө чукул адам кайрылып, 2 күндөн бери бекер дары дармек алышып, ошолорго биз жардам көрсөттүк. Биз да ушул бишкектик дарыгерлер менен кошо биз жергиликтүү Чолпон Ата шаарынан келип, биз да ошо жардам көрсөттүк. Буюрса, ишибиз ийгиликтүү. Мына ушундай чоң иш чара болуп бүтүп, жыйынтыкталып атат. Анан ушул жерди жаркыратып, жакшынакай күндүзгүдөй кылып, свет менен камсыз кылып аттыңыздар. Кандай кыйынчылыктар болду? Мына кыйынчылыктарды көрүп атасыздар, кыйынчылык болгон деле жок. Баарына светин болушунча берип атабыз. Болбогон жерде мына генератор менен камсыз кылып атабыз азыр. Свет өчүп калган, шамал болуп, свет өчүп калган күндөр болдубу? Андай күндөр болгон жок бизде. Баары ордунда, кандай десек, күнү түнү аба ырайына жакшы. Мына көрүп атасыздар, баарында свет менен камсыз кылып атабыз. Жаалап калган эч ким деле болгон жок азыркы убакта. Баш байгеге сайдым деп так ошол. Кереметтүү көгүлтүр көл жээгиндеги Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо маданий борборунда дүйнөлүк көчмөндөр оюндары маданий иш чаралары уланмакчы. Бүгүн бул жерде кол өнөрчүлөрдүн көргөзмөлөрү, ошондой эле элибиздин көөнөргөн каада салттары, жөрөлгөлөрү болмокчу. Биздин каналдан алыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Өз эмгегим менен, колум менен жасаган буюмдар ушулар, мүйүздөн. Бул кулжанын мүйүзү, а булар фигуралар болсо текенин мүйүзүнөн жасалган. Көгүлтүр көл жээгинде, ачык асман алдында кол өнөрчүлүк жарманкеси келген меймандардын бүйүрүн кызытып жаткан маал. Айрыкча ат жабдыктарынын ата башы күмүш чөгөрүлүп, көрчүгө тагылган ээрдин баркы дагы, баасы дагы өтө жогору экен. Анда эмесе ээсинен сурап көрөлүк, ээр канча турат экен? 5000 доллар сурап атабыз. Келип сурагандар болуп атабы? Ооба, болот. Буюрса, бул ээр өтөбү? Буюрса, өтүп кетиши ыктымал. Маданий борборунда Кыргызстан Калктар Ассамблеясынан ар улуттун өкүлдөрү чатырлардын алдында өзүлөрүнүн улуттук буюм тайымдары менен келип, улуттук жүзүн даңазалап жатышат. Булар деген Чехословакиядан келиптир. We are in the first time in Kyrgyzstan. Yes, first time in Kyrgyzstan. How does it like is here? Pardon? How does it like is here? Yeah, we like it very much. Mountains are very, very nice. And people are very friendly. Булар Кыргызстанга биринчи жолу келишиптир. Булар деген Чехословакиядан келип, биринчи жолу биякта сейилдеп, баарын карап жүрүш. Биз азыр корей улутунун чатырчасынын алдында турабыз. Биз азыр Лариса айымга микрофон узаталык. Бул жерде кол өнөрчүлүктүн түрлөрү, сайманын түрлөрү коюлган экен. Анда эмесе Лариса айымдын өзүнөн угалык. Мы очень рады, что первый раз у нас проводятся международные игры кочевников. Очень грандиозный праздник на высоком уровне. Мы принимаем самое активное участие представителей Ассамблеи народа Кыргызстана. Это наше общественное мнение корейцев Кыргызской Республики. Сьогодні ми прибули сюди, я скажу на українській мові, на фестиваль кочевників. Ми приїхали з города Бішкек, з української діаспори "Берегиня". Нам дуже подобається тут, і ми дуже раді цьому прекрасному празднику. А українське товариство показує наші вироби наших предків, які зберегли наші українці, вишиті нашими руками рушники. Віночок теж символ України. Кожна лента в віночку мала своє значення. Коричнева лента означала землю, синя — голубе небо, красная — красоту, розовая — нежность. А цветочки? Голубое небо. А цветы – это наше богатство, наша радость, наше счастье украинской земли. Пение, которые же собираю в течение 18 лет, что же коллекционирую. Из родины моей, из Китая, здесь Бишкек найдено, и с Индии. Это все в руках было уйгурского народа. А вы откуда приехали? Мы приехали из Волгограда, из России. Из России. Добро пожаловать в наши игры кочевников. Поделитесь, пожалуйста, вашими мнениями о играх кочевников. Это настоящее грандиозное мероприятие, которое очень было интересно увидеть. Мы не ожидали здесь увидеть такой праздник, хотя много слышали об этом и приятно удивлены. Интересна сама задумка объединить много народов общей такой идеей, идеей кочевников, идеей той культуры, которую каждый из них несет. И вот это многообразие культур, которое мы здесь видим, очень приятно и радостно видеть такую дружбу народов. А вы, получается, первый раз в Кыргызстане? В Кыргызстане первый раз. Узун чачтын ыктуусу, ургаачынын мыктысы, кең көйнөктүн тазасы, келиндердин пашасы деп элдик оозеки чыгармачылыкта айтылгандай, мына мындай биздин алдыбызда төшөлүп турган килемдер эң мыкты аял затынын гана, ошондо дагы лейлектик айымдардын гана колунан жаралат экен. Анда эмесе азыр микрофон узаталык. Эми мына жерде силер көрүп тургандай килем өзгөчө, баардык областтарда жок, бирок биздин областта. Ошондой эле кийизден жасалган ар түрдүү буюм теримдерди алып келгенбиз. Бул эмгеги килем биздин лейлектин эли аябай ушу жүн иштеткенде килем, бул биздин ата бабаларыбыздан калган, эскиден согулуп келе жаткан бул өнөрчүлүк болуп эсептелет. Килемди жасоого өтө көптөгөн мээнет талап кылынат. Койдун муну аябай койдун жүнүн ийирип даярдап көп убакыт ичинде, анан бул килемдерди 4-5 аял катар отуруп алып кургандан кийин аны согушат. Соккондо дагы эч кагазды тиктебестен, карабастан туруп, кыргыздын ар түрдүү орнаменттерин чыгарып, мына ушундай жакшынакай килемдерди согуп келишет. Мына жерде отургандар баардыгы ошо килемди согуп жүргөн чыган кыздар. Кечээ кырчын карып аябай килемдерибизди жакшы саттык. Мына бүгүн дагы алып атат килемдер. Килемдер ар түрдүү, мына боёлгон килемдер, боёлбогон килемдер, анан түктүү килемдер, түксүз килемдер деп коет. Бизде жүл араба деп коет. Мына түктүү неме килем, ооба, түк натуральный боек да, боёлбогон. Койдун жүнүнөн карабайсыңар. Негизги максатыбыз азыр ушул килемди дүйнөлүк аренага чыгаруу деген. Бул биздин бир гана биздин эмес, биздин райондун жана жалпы эле кыргыз элинин мүдөөсү. Биз ойлойбуз, бара бара ушул биздин мүдөөбүз ишке ашат деп. Биздин максатыбыз ошол. What is your name? Christoph. Is the first time in Kyrgyzstan? Oh yes, the first time. How Yes. does it like is here? Oh, it's fantastic. I like it very much. Yes, thank you. Tell me about your opinions of the World Games. Oh, before we came here, we didn't know about the games, so it was a big surprise, and it's fantastic. It's so much fun. We can see so many different things. It's very nice. Биздин коногубуз деген аябай кыргыз жерди аябай жактырыптыр. Бул жерден биздин кыршыныбызга барып, кол жаратылышты жана ат чабышыбызды аябай жактырыптыр. Биздин Кыргызстанга бул биринчи жолу келатыптыр. Ачык асман алдындагы бул жарманкеде көздүн жоосун алган эмне бир буюм тайымдар коюлган. Бүгүн бул жарманкеге өрмөкчү, оймочу, саймачы, зергери, жыгач уста, темир уста, мына булардын баардыгынын эмгектери бүгүн ай-ааламга даңаза болуп жаткан мезгил. Балдар менен өзүм айылдын ичиндеги ошо коорумдуу комсомолдун балдары менен ушундай көчмөндөр оюнуна атайын даярданып, баары бир бир күнү болсо дагы ушул көчмөндөр оюну ачылат деп ишенич менен жасап аттык да. Ушу буюмдарды ушу 2 жылдан бери жасап келатабыз. Анан кийин атайын ушул көчмөндөр оюнуна могул такты жасаганбыз, тронду. Анан кийин бул жыгачтары болсо ар кайсы Ысык көлдүн ар кайсы жактарынан келген жыгачтар. Биякта болсо арчанын да бар, тал да бар, кара жыгач бар, өрүктүкү да бар. Эми болгондо дагы баягы көчмөндөр болсо биякта болсо 16 мамлекеттен келип атпайбы. Биз дагы ушул тронду дагы мындай символический кылып жасадык да. Ушул дүмүрлөр болсо ушу Ысык көлдүн ар кайсы тараптарынан жыйналган. Мына Боомдон алып келди, Жети өгүздөн алып келдик, ушул биздин эле ушу Чолпон Атанын тегерегинде Ысык көл райондорунан, Арка Өздөн, Барскоон, Боомдон алып келдик, атайын ошол бир символ болсун депчи. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир сырдуу сендей курдаш күткөн жокмун деп акын Алыкул Осмонов жазгандай, бүгүнкү ушул көгүлтүр көл жээгинде өтүп жаткан бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна дүйнөнүн төрт тарабынан меймандар келишип, жогорку деңгээлде өтүп жаткандыгын айтып жатышат. Бул конокторубуз Швейцариядан келиптир. How did you like it here? I like pretty much, yeah. Yeah, it's very nice, beautiful. It's the first time in Kyrgyzstan? No, fifth time. How did you like? So great. Yes, of course. Issyk-Kul region, about Issyk-Kul region. No, I was also in Arslanbob and in Song-Kol and a little bit Issyk-Kul, yeah. Бул конокторубуз бешинчи жолу бияка келип жатыптыр. Булар Арсланбап жана Соңкөл деген жерлерибизге барып келиптир. Your opinions about Nomads Games? Yeah, it's very interesting. I think it's a good idea to start those Nomad Games because this will open the world to Kyrgyzstan and to Central Asia. So, because it's not a very known region in Europe and in the western part of the world. So I think it's a very good idea, and it's, yeah. Yeah, I'm impressed. I didn't expect that it will be such a big event. So I'm really impressed, and it's nice. Биздин бул көчмөн оюндарыбыз аябай абдан жагыптыр. Бул көчмөн оюндарыбыз бул Кыргызстанга аябай жакшы өзгөчөлүк, Кыргызстанга жакшылык нерселерди алып келди дейт. Türkiye'den Bakü'de geldik şurada gezmeye, dolaşmaya. He. Kilo sporu yapmaya. Cirit. At. Nayza. Nayza. At üstünde nayza. At. Nayza. Nayza. Yarın Yarın. saat 2'de hipodromda Baki dedem de gösteri yapacak. At üstünde nayza atacak. Türkiye'den ki nayza, biz Türkiye'de cirit diyoruz. Yaşayan en eski cirit sporcumuz. Hala da aktif spor hayatını devam ettiriyor. Ama Он занимается ну, киданием, метанием копья, да, и он завтра в 2 часа на ипподроме будет показное выступление. И он занимается до сих пор спортом, ну, в нынешнее время тоже спортом занимается. Завтра в 2 часа на ипподроме будет показательное выступление. Верхом на коне он будет кидать. Бул илгертеден келаткан кыргыздын көчмөн оюндары болот дегенден, ушу өзүбүз да кыргыз болгондуктан, ошо кыргыздардын оюнун көрүп. Ушул жактан көңүл ачып кетели деп келгенбиз. Салтыбызды көргөзүп, ушундай биздин деңгээлибизди көргөзүп, ушул жери чоң Ысык көлдүн жээгинде тосулуп атат. Мен абдан сүйүнүчтөмүн бул боюнча. Бул конокторубуз Англиядан келиптир. How does life is here? It's fantastic. We're here for a month and we've come to watch the games. We love Lake Issyk. It's beautiful and the games are very exciting. Yes, yeah, definitely. We were up at the Hippodrome yesterday. Биздин өзгөчөлүк көк бөрү жана биздин бийлерибиз абдан аябай жагыптыр. Биздин Кыргызстан, Ысык көл абдан аябай жагып, бул жерге келгенине аябай кубанычтуу экен. Кыргызстан абдан жакшы. Бул конокторубуз Канада менен Чехиядан келиптир. How does like is here? Oh, we really like it. It's really interesting, a lot of fun. It's nice. Yeah, we like it a lot. It's the first time in Kyrgyzstan? First time, yes. First time. Бул конокторубуз биринчи жолу Кыргызстанга келип жатыптыр. Бул жер аябай абдан жагыптыр. How does like is ours nomads games about thinking your opinions? Oh, it's interesting. It's very different. The activities are really different from what we know, but it's nice. It's really good. How does like is ours traditional games, traditional costumes, dance? It's interesting. It's great. It's really nice to be here. Yeah, I really like it. I heard about the horse games before, so I wanted to see it. So when I realized that there are these games, I just immediately went there and I'm enjoying whole week. And what game you like it? I really like the activities at the Hippodrome with the horses. Yesterday we were watching the polo. It's really interesting. Yeah, same. All the horse games, and I enjoy even the wrestling and pretty much everything. Биздин бул ат чабышыбыз жана башка гана улуттук оюндарыбыз аябай абдан жагыптыр. You coming special the games? No, we planned our holiday first, and then in Karakol we heard there would be the Nomad Games, so we came here for that. Exactly how my girlfriend said. Көчмөндөр оюну болот деген үчүн, ошол үчүн көрөлү деп кызыгып келиптир. Было очень интересно. Я рада, что именно здесь это все произошло. Здесь прекрасный воздух. Вообще игры были тоже замечательные, очень интересные. Вот особенно бои мне понравились. Өттүң 25, ойносок оюн жарашып, ойкуштап өттүң 25. Умсуну азыр эстеймин, учтуң да кеттиң кайран кел. 25 кеңей 30 жыла жаштатып койсо, эмине жаңылатыбай өмүрдүң жасатып койсо, эмине кайран гана 25 өтпөй турган болсочу, жок дегендең да 10 жылга кетпей да турган болсочу. Биз алыскы Ала-Укадан келдик эле, анча жакшы кыргыз элине дайым ийгиликтер тилеп, кыргыз элинин балбандары башка жактарга баргандан биринчиликтерди алып келе берсин. Кыргызстан үчүн абдан чоң жетишкендик болуп жатат, анткени бизди, Кыргызстанды, Кыргызстандын жетишкендигин дагы ошо өнүгүүбүзүнө чоң салым кошконго ушундай иш чаралар керек го деп эсептейм да. Эң жакшы деңгээлде өтүп жатат, чет элдиктер абдан көп экен. Биз бүгүн келдик бул жерге, ушул жерге көргөзмө уюштуруп атабыз баягы кол өнөрчүлөрдүн атынан. Бул коногубуз Түркиядан келиптир. How did like is here? This is very good and amazing. Actually, when I saw the wrestling, I mean güreş, it's very same and very similar in my country, in Turkey. I'm very, very amazing and very enjoying this kind of festival organization. It's very well for me. Бул фестиваль абдан аябай жагыптыр. Бул фестивалга бул күрөш үчүн келиптир. Бул Түркиядан, биздин Түркиядан катышуучулар бар экен. Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын маданий бөлүгү касиеттүү көгүлтүр көлдүн жээгиндеги Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо маданий борборунда ачык асман алдындагы жарманке, оюн зооктор жана спорттук мелдештер менен жыйынтыкталып жатат.